анан сезимдер кандай болот? Кайсы сезимдер? Апе, сен уга элексиңби? Жок, эмнени? Сен биздин бөлүмгө жетекчи болот деп жатышпайбы? Койчу, бүк кактан айтпачы. Элиза биринчи бизге жетекчи болот деп жатышкан, бирок шеф анын характерин билип, Айдайка болгону туура деп айтканда, элестетсең ал болсо кандай болот? Сен менимче мыкты жетекчи болосуң. Эми өзүң деле ойлосоң, Элизаны карачы, тыпылдаган тыңыз. Элизанын жанында мен директор болгон туура эмеспи? Койчу, аял стерва да. Элестетсең ал бизге жетекчи болсо, баарыбызды кор атпайбы? Кетесиң барасың. Айдай, сен шеф чыгат. Бас. Сен сонун жетекчи болосуң, бар эми? Саламатчылык, кел Айдай. Эмне ичесиң, чай, кофе? Жок, рахмат агай. Айдай, кыскасы, мен сага бир жаңылыгым бар. Компаниябыз өнүгүп атат, кеңейип атат. Ошондуктан силердин бөлүмүңөргө мен жетекчи дайындашым керек. Анан бир канча менеджерлердин арасынан мен сени татыктуу деп эсептеп атам. Бирок агай, мен Айдай, сен жашсың, опытың бар. Азырынча мен сага жардам берип турам, анча-мынча суроолордон. Отказ кабыл албайм, Айдай. Иштейсиң. Рахмат. Рахмат агай, анда саламатта болуңуз. Айдайка, куттуктайм, оорум кут болсун. Баарыңар куттуктап койсоңор болот. Айдайка бизге жетекчи болду. Кайбыз, молодец. Рахмат. Молодец. Чоң рахмат. Рахмат. Чоң рахмат. Может, не стоит опережать события? Скажи, что сам скажет. Кто это здесь? Кандай сынар? Сама спорта. Мен айтканга чейин эле баарыңар билет окшой сынар уже. Бүгүнтөн баштап Айдайка ушул бөлүмдүн жетекчиси болуп тайындалды. Мен бардык жумушка жетишпей атам. Ошого Айдайка менин жардамчым болуп, силердин жетекчиңер болот. Куттуктай берсеңер болот. Мындан кийин бардык маселелерди Айдайка менен чогуу чече бересиңер. Жакшы дегиле. Рахмат. Ну что, Айдайка, поздравляю. Рахмат. Интересно, чем ты это заслужила? Шефсиз калгандын баарын кылам деп айткан окшойсуң. Элиза, эмне айтып жаман ойлоп атасың? Ну, не знаю. Элиза, мне кажется, или ты завидуешь ей? Башынан эле белгилүү болчу ким жетекчи болушу. Мен чындыкты баары бир билип аламын. Ой, Айдайка, не переживай. Баары жакшы болот, ал эми көрө албайт просто сени. Андан көрө айтчы, кайсы жерге барып майлайбыз. Жүр, ойлонобуз. Жүр. Thank you.
начальниктерге кечиккен боло берет да. Машинам бузулуп кармап калды. Да, бүгүн машинам бузулуп калат, эртең ооруп каласың, анан уктап каласың. Сен жетекчисиң да, сага кечиккен боло берет да. Шефтин тем более эркин начальник болсун. Элизочка, ар нерсени сүйлөшпөгүн жумушчуну сүйлөшпөйлү, гана дейсиз. Андан көрө жылдык отчетту окуп берчи столуна. Батырага. Жылдык отчет. Айдайка, менден кымтыктап албайсың. Элиза, мени жек көрөр. Бирок мен машинамда не күнө айтсам? Эми ал жансыз темир го. Сен эмне жөнүндө сүйлөп жатасың, Айдайка? Смотри. Опа, сен ушуну менден көргөн жатасың да. Сен кылдың да, туурабы? Да, подружка, у тебя и без меня врагов достаточно. Это не моих рук дело. Рахмат, Элизочка. Катың даярай соң болуп жазып турсун. Чоң рахмат. Алдым. Алло, милиция!
Айтыңыз, мұрда да ұшында оқия қабылдыңыз біле? Жоқ, байкемді оқия қалалекім. Жақын қарада кімдер біреумен ұшқан жоқ емес біреңіз? Жоқ. Дұшмандарыңыз бардыр бәлкім? Еме, дұшман деп айтқанға бұл білбем, бірақ жұмышта маға атандашып жүрген бір қыз бар. Эми ал кандай десем, көрөл бастыгын ачык эле айтат да, көрсөтүп жүрөт. Жакында эле жетекчи болуп дайындалдым. Ошол күндүн эртеси эле машинам дөңгөлөгүн жарышып, анан терезесине сени жек көрөм деп жазып кетиптир. Ал эми мурдагы күн эле мен анын өзүн кызыл помада менен боётканын көргөм. Ошол эле помаданын өңүн окшош бир нерсе менен жазып, эшигиме кыстарып кетиптир да. Ал эми тиги артыман кууган Оған адамда сені жек көрем деп көп жол айтты. Алғыстың аты кім? Алғыстың аты Элиза. Эми билбейм, Элиза кылды деп деле айта албайм. Болгону кичине шектен отам Элизада. Сиз камсан ойлогоңуз. Биз муну эртең териштиребиз болду. Сизди коркуп жаткан адамдарды табабыз. Эгерде үйдүн айланасында кандайдыр бир шектүүнү байкасаңыз, мага дароо чаласыз. Аты жөнүндөгү билерсиз. Ага лейтенант Саткеев Эркин. Серкин деп кайрыла берсеңиз болот. Азыр болсо жанагы помада менен жазылган катты бериңизчи. Сени жек көрөм. Хорошо. Түшүнүктүү болду. Айдайте, что действительно думаешь, что что-то делал? Нет, там же срочно пошла на смарт, да? Елизайн, стазан джогу не люблю ничего джог. Меня надо джонга не лик тебе там. Я говорю, если не чем дал лошан твой лесом, а если надо шасы. Мне надо ящики бармага места. Чем с ним Ойлосоңуз. Замир, мага тентиф азамат туралуу маалымат керек болуп жатат.